Түн ортосу же таң аттыбы, билбейм. Азыр саат 4. «Мекен» деген тасмадан кийин уктай албай калдым. Уктасаң да чочуп туруп атасың. Манас ата тургузуп атат: «Тур, кыргыз», — деп. «Тур, кыргыздын кызы Гүлзат Мамытбек, тур, убакыт келди», — деп. «Мекен» деген тасманы Кыргызстанда чыгарбай атышыптыр, Ютубтан чыгарып атышыптыр. «Мекен» деген тасма чындыкты айткан тасма экен. Биздин өлкөбүздө, биздин планетабызда азыр коррупция ойноп күлүп, чаң шөкөт кылып, майрам кылып жатат. Ал убакыттын ичинде менин Кыргызстанымды жеп жатат. Ошол эненин ыйы, ошонун атанын жүрөк оорусу ошол тасмадагы мени тынч койбой жатат. Кантип жашап жатасың, кыргыз, кантип жашап жатасың? Мен да ошондой абалда калгам. Туура эмес чечимдерди чыгарып берет соттор. Мен макул эмесмин, сен да макул болбо. Азыр тура турган, уйгуну турган, уктубай турган заман келди. Азыр согуш жүрүп жатат. Карачы, таң атты, а бирок Кыргызстан үчүн таң атабы? Кыргызстандын балдары ойгонобу эртең өзүнүн Кыргызстандын, өзүнүн элинде, жеринде? Бул чоң суроо. Азыр ойгонушубуз керек, азыр. Коркпо, кыргыз, коркпо, белиңди бекем байла, тиштен, манастыгыңды эсте, анан бирик. Биригип гана биз жеңебиз, биригип гана биз жеңебиз. Атыранды татыранды болуп эки жака бөлүнсөк, анда бизди бөрү жейт, коррупция деген бөрү жейт, коронавирус деген бөрү жейт, карантин деген бөрү жейт, кризис деген бөрү жейт. Бирик, кыргыз, мекениң үчүн, кыргыз, бирик.